Базар бааларынын жогорулашы өзгөчө азык-түлүк товарларына, бензин жана дизелдик отунга баанын кескин жогорулашы үстүбүздөгү жылдын башында сезиле баштаган. Бул дүйнөлүк тенденция. Анткени коронавирус пандемиясы бир топ мамлекеттердин экономикасын алсыратып, анын ичинде Кыргызстан сыяктуу өлкөлөргө чоң сокку болду. Кымбатчылыктын кесепетин айрыкча карапайым калк жон териси менен сезүүдө. Конечно, пенсия болсо аз, жетпейт да. Коммуналдын эмелерибиз бар, газдар бар, төлөй турган. Мына касым бар газдан менен. Төлөй элекмин алга чейин. Пенсия болсо 4200 алам мен. Пенсия жетет бекен? Жетпейт да, кайдан жетет балам. Эт болсо албайбыз, бир айда бир кило алып коюш үчүн кичинеден үнөмдөп ичебиз. Башы эле кымбат да. Жашообузга кыйынчылык болду, бардык нерсенин баары кымбат. Ушундай эме болуп атабыз. Кыйынчылыгы жашоо, бүткө бирден алсаң 2000-3000 сом, а пенсияң болгон 6500-7000 сом. Ушундай жүрүп атабыз. Эми эл катары да. Эл катары. Элге келгенин баары көтөрөбүз да. Па, эми азыркы шартка жараша көтөрүлүп атат. Эми көтөрүлгөнүнө макулбуз да. Кыйналып атат элдин баары тең. Аны кандай кылыш керек билбейм. Кандай кылып правительство каякта карап атат, депутаттар каякта карап атат. Алар өзүнчө тытынышып атат. Кандай кылыш керек эми дальше? Карапайымга эле тийип атат. Пандемия алып келген кризистик абалдан чыгуу максатында кыргыз өкмөтү буга чейин бир канча жолу антикризистик программаларды кабыл алган. Анын ичинде азык-түлүк коопсуздугу жана күйүүчү майга болгон бааларды турукташтыруу чаралары дагы каралган. Айтсак, 14 айыл чарба товарларын экспорттоого тыюу салынып, март айынан баштап күйүүчү май, жер семирткичтерди жана дары-дармектерди сыртка чыгарууга чектөө киргизилген. Ал эми азык-түлүк бааларын турукташтыруу максатында материалдык резервтер фондуна буудай сатып алууга 1,5 миллиард сом, өсүмдүк майын жана кумшекерге 380 миллион сом бөлүнгөн. Мындай кадам бааларын кескин өсүүсүн алдын алды, дейт адистер. Акыркы өзгөрүүлөрдүн бири ошол эле баягы биздин түрүдөй малды сыртка чыгаруу боюнча чектөө киргизилген. Андан кийин биздеги сахарга болгон баалар, бизге унга болгон баалар боюнча жана биздин базарга кирген сырьёлук товарлар бул ошол эле буудай боюнча бошотулар болду. Ошол эле биздин ушул сахарды өндүрүүчү трастикке болгон бажы төлөмдөр жана салыктарда ылдайтуулар болду. Ошол убакта биздин ишкерлер бир нече көлөмдө ошол продукцияларды алып келип базарга сатып интервенцияга алышты да. Кыргызстан импортко көз каранды болгондуктан коңшу өлкөлөрдөгү баалардын өзгөрүүсү сөзсүз таасирин тийгизет. Ошондуктан баардык кырдаалга даяр туруу керектигин министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов атайын кеңешмеде билдирди. Алдыда күз кыш мезгилинен туруктуу өтүү калкты баардык керектүү азык-түлүк продуктулары, малчыларды тоют менен айыл чарба өндүрүүчүлөрүн үрөн жана күйүүчү майлоочу майлар менен толук камсыз кылуу милдети турат, деди ал. Коронавирустук инфекциянын абалы турукташып жатканына карабастан, биз ар дайым начар сценарийге даяр болушубуз керек. Биз бир нече кадам алга карашыбыз зарыл. Аба ырайынын бузулушу же түшүмдүн начардыгы өзгөчө кырдаалдарга байланыштуу айыл чарба продукцияларынын, чийки заттын жана азык-түлүктүн мамлекеттик резервин түзүү зарыл. Болжолдоо багытын, анын ичинде дүйнөлүк рынактарды болжолдоону күчөтүүбүз керек. Азык-түлүк коопсуздугу өлкөнүн ар бир жараны үчүн кепилденүүгө тийиш. Тийиштүү мамлекеттик органдар билдиргендей, азык-түлүк бааларын турукташтырууда негизги 3 инструмент колдонулууда. Маселен, баалардын кескин өсүп кетүүсүн алдын алуу үчүн базар бааларына дайыма мониторинг жүргүзүлүүдө. Экинчи, азык-түлүк запасын түзүп, эң керектүү делген товарларга материалдык резервтер фондунан интервенция жасоо. Үчүнчүсү, ишкерлерге салык жана бажы төлөмдөрүн бир канча мөөнөткө төмөндөтүү аркылуу жардам берүү. Буга чейин данды жана унду импорттоодо кошумча нарк салыгынан бир жылга бошотуу чечими кабыл алынып, үчүнчү өлкөлөрдөн кантты жана кант камышы бажы төлөмсүз алып келүү боюнча келишимге кол коюлган. Министрлер кабинетинин жетекчиси тарабынан тапшырмалар берилген. Ошол эле материалдык резервге запастарды көбөйтүү жана бизге ошол материалдык резервден тышкары биздин ишкерлердин дагы запастарын көбөйтүү боюнча дагы тапшырма берилген. А ишкерлер болсо качан запастарын көбөйтүлөт, аларга жеңилдетилген шарттар берилгенде. Ошол эле салыктык бошотуулар жана бажы бошотуулар, бажы төлөмдөрүнөн бошотуу болгон убакта алар көбүрөөк көлөмдө алып келип, ошол жеткиликтүү баада сатылат да. Өкмөт көрүп жаткан жогорудагыдай чаралар убактылуу гана жардам берерин экономисттер айтат. Оор кырдаалдан чыгуу үчүн айрым айыл чарба азыктары менен өзүбүздү өзүбүз камсыздоого жетишүүбүз зарыл. Бул багытта узак мөөнөттүү стратегия керек, дейт алар. Стратегияда программа иштеп чыгып, өзүбүздү өзүбүз кантип камсыз кылабыз. Мына ошонун үстүндө биз иш алып барышыбыз керек. Ошол эле кант кызылчасын бир мезгилде керек болсо экспортта кылып жүргөнбүз. Кантыбаны бизде ошол деңгээлге жеткизишибиз керек. Мисалы үчүн өсүмдүк майын бизде абдан көптөгөн аянттар бар. Ошол эле
мына кайрак жерлерибиз бар, ал жерге дагы ошол күн караманын майын чыгаруу боюнча да бул тарапта да атайын программа менен алып барып туруп, мында аянтын көбөйтүп, бир сапаттуу үйрөндөр менен камсыз кылып, дыйкандарга сатышып, аны дагы алып чыгып кетсек болот. Эми картошка өзүбүздө, этти да кээ бир түрлөрүн импорт кылып атпайбыз, аны да өзүбүздө өндүрсөк болот да. Негизги максат өзүбүздө максималдуу түрдө ошол тизмекке кирген 9 азык түлүктүн түрүнүн дээрлик көпчүлүгү менен өзүбүздө камсыз кылганын үстүндө өкмөт түз иш алып барыш керек деп айтат элем. Азыр Дал ушул агро өндүрүш комплексин өнүктүрүү боюнча атайын концепция иштелип чыгып талкууланып жатканын экономика министрлиги билдирди. Анда дыйкандарга жеткиликтүү насыяларды берүү, сапаттуу үрөн, күйүүчү май менен камсыздоо, логистикалык инфраструктураны жакшыртуу жана башка чаралар каралган. Каныкей Бозгунова, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.